Счастливый лотерейный билет принадлежит Каныбек кызы Чинаре. Браво, браво! Менин аты жөнүм Каныбек кызы Чынара, Сүлүктүү шаарынан болом. Мен үйдө эле үй кожокеси болом. Чалганда ишенген эмес элем, бирок сезимдер сонун, жакшы. Ютубтан, Инстаграмдан көрүп, анан биз ойной баштайлык деп, 106 билетибиз бар эле. Келин балам үй утуп алды. Биринчи ишенбедик, анан кийин куттукташкандан кийин ишенип калдык. Чынаранын чоң атасы болом, Разаков шаарынан келдим. Эмне дейбиз, мына рахмат силерге ушунчалык акцияны уюштуруп, приз утуп ал деген эмени уюштурганыңыздарга чоң рахмат. Талап кылып ойноңуздар, утуңуздар. Кийинки турда баарыңыздарга ийгилик каалайбыз.